Ассалому алейкум, достор! Мен Самат. Баягы венгерский виза боюнча кичине так маалымат алайын дедим эле. Венгрияда жүргөн кыргыздар эмнегедир баарыңар, көбүнчөсү ошо Венгрияда виза алып, Венгрияда иштеп жүргөн кыргыздар аябай көп кайрылып атат. Польшага кантип барса болот, ВНЖ алып алып Польшага барып иштесек болобу же башка өлкөгө барып иштесек болобу деп көп суроолор келип атат да. Телеграм каналыма келип атат, өзүмдүн личкама келип атат, именно венгерский виза менен алган Кыргызстандагы мекендештер. Вот анан ушул суроолорго аябай жооп керек болуп атат. Эгер Венгрияда иштеген биздин жарандар болсо, кичинекей видео тартып мага жиберсеңер телеграм каналга, мен аны YouTube каналыма жүктөп, более подробная информация берсек кыргыздардын, ой, то есть мекендештерибизгечи, кичине жакшы болмок да. Ошон үчүн обратный связь жакшы болмок, байланышкыла мени менен. Рахмат.